Тып-тынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан. Жолборс жүрөк жоокерлердин жараттарын таңышкан. Атасы кеткен бирөөнүн айланып кайра келген жок. Бешикте жаткан баласын кайрылып кайра көргөн жок. Баласы кеткен бирөөнүн кайрылып кайра келген жок. Узатып калган айылдан апасын кайра көргөн жок. Тоо томсоруп жел боздоп, убайым тартып жел козгоп, узатып калган баласын уулун кайра көргөн жок. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик. Аталар төрөлөлөк биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Биз турмушка агалардан кеч келип, тээ алыста адам канын кечпедик. Агалар жаралелек биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Бул турмушта тээ батыштан сөз берип, турат бүгүн бардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушуларымды, аталарды, агаларды эскерип. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер, курман болду, баатыр болду мечендер, жашасын деп биздин ушул заманда. Танк алдына тайман бастан барышты, элдер үчүн душман менен атышты. Эч тайман бас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Победы. Аттанган туулган жер үчүн, аттанган котман эл үчүн, гүл коюп эске ырдалам олуңар жокер эл үчүн. Kandu kar